Зүлфия айым барбы? Ага, Зүлфия айым, чыгыңыз. Саламатсызбы, Заткан эже? Саламатчылык. Баарыңарга. Сизге терең ыраазычылык билдирем. Мен ушундай көп нерсени түшүндүм да сизден. Да, ыйлайбызбы, ыйлайбыз, ачык айтабыз да. Балдарыбызды дагы ыйлаба дейбиз го, сүйлөп атып. Нет, наоборот, ыйлаш керек, чыгарыш керек. Аха. Кудайга терең ыраазымын ушундай билимдерге жеткизгенине, ушундай түшүнүктөрдү бергенине. Анан экинчиден, сизге ыраазымын. Ушинтип бизге сонун ийгилик билимдерди алып бизге берип атканыңыз үчүн. Кааласа, мен сабактарды жетишип окуй албай, тапшырмаларды аткара албасам дагы, баары бир ушу быйылкы жылы сонун результаттар жаратып, билимди өзүмө жакшы сиңирип, түбөлүккө ушу сиздин сабагыңыз менен жашайм деп ниет кылдым. Көп нерсени үйрөндүм. Ата энеме нааразы болуп эле, ошолорго таарынып эле келип жашап келген экенмин. Ошо ыраазычылык билдиргенди үйрөндүм. Балдарга жакшы сүйлөп, жакшы тарбиялаганды үйрөндүм. Көп нерсени үйрөндүм да сизден. Сизге чексиз ыраазымын. Азыр көпчүлүк эле биз жакта, мисалы үчүн, Аксы боюнча деле айтсам, азыр эми кээде айтканга туура келип калат да, айтсам, таң калышат да: бул эмне эле, каяктагы 150 000гө кандай сабак окуп атырың дешип таң калышат да. Ошого Кудай дагы ошо баардыгына бере бербейт экен бул илимди. Ошо түшүнгөндөр, мени ушинтип түшүнүк берип, ушундай билимдерге жеткизгенине Кудайга чексиз шүгүрчүлүк келтирем да. Анан азыр мага ушу бир тоскоолдуктар эле болуп атат да, ушу тоскоолдуктарды жеңе албай атам. Убакытта, эч убакыт тоскоолдук болуп атат. Анан баары ошолорду жеңип, быйылкы жылы, Кудай кааласа, сөзсүз результат жаратып, силерге жарыялайм деген ниетим бар. Эң башкысы ниет, анан аракет да. Ниетиңиз болсо, аракетиңиз болсо, результат болот. Акырындан болгону жакшы да, акырындан. Результат бизге күн чыгып туруп, анан акырын билинбей эле батып кетет го. Билинбей эле таң атып калат го, ошондой болуп келет да результатчы. Ошондо бизге больно болбойт. Ошо менде да ошондой оюм бар да, ой бар да, программа бар да. Ошо тез эле жетип кетпейм, секин секин жетесиң буга деген неме бар да. Ошон үчүн күндө аракет кылып, ошо эмне эле практикалар жасап, аракет кылып атам. Ошо жанагы аң сезимди, фокусун кеңейтүү, аң сезимди кеңейтүү эмнелерин жасап атам. Ата энеге практикалар жасап, ошо өзүм менен өзүм иштегенге аракет кылып атам. Группадагы кыздар менен иштешип атасызбы, чыгып атасызбы? Ооба, иштеп атабыз. Анан өзүм да жанагы бар да, мындай жакшы сезе албай атканга кошулуп практика жасай алып, разборго кошула албай атам, бирок угуп катышып атам. Анан көп билип эле, түшүнүп эле калдым да, сиздин сабагыңызды түшүнүп калдым бүт эле баарын. Кудай кааласа, өзүм менен өзүм эле ошо иштесем эле жетем деген эле оюм бар. Хорошо. Ошо кыздарга дагы чоң рахмат, ошо мага ушу колдоо көрсөтүп. Мен жанагы акча каяктан табат элем, шартым жок, азыр окуй албайм деп жана артка чегингенде дагы, ошо Зинагүл айым, Бактыгүл айым, дагы бир эки менеджерлер кайра кайра жазып атып, мени ушул күнгө жеткизишип, окуганга жардам беришип, мени алга сүрөгөнгө ушуларга да чоң рахмат. Алар кайра кайра айтып, мени жанагы кылбаса, мен окубай коймокмун да. Анан бул эмки кийинки потокко чейин акча табып, ага даярданам дегениңизче канча убакыт өтүп кетет дешип, анча мага поддержка кылышты. Убакыттын эртеси болгон жакшы деп, өзүм дагы ага чейин көп нерсени түшүнүп калам, кой, эптеп таап окуйн деп аракет кылып окуп, ошо анча результат жарата албасам дагы, ошо көп нерсени түшүнүп калганыма сүйүнүп атам, ыраазымын. Болот, результатыңыз болот. Биринчи кабыл аласыз, түшүнүп баштайсыз, анан бул результат башталат, мейлиби? Мамилеңиз кандай болуп калды жолдошуңуз менен, кайненеңиз менен? Жакшы эле, бирок өтө жакшы боло албай атам да. Демек, сиз өзүңүздө жакшы да, ички дүйнөңүздө мындай толук өзгөрүү боло элек да. Ал үчүн эмне кылыш керек? Ал үчүн көбүрөөк разборго катышыш керек. Группадагы кыздардан калбаңыз, каякта болсо аркасынан ээрчиңиз, мен дагы барам деп, мейлиби? Ошо сезе албай атканга, кыздарга кошулганга да тартынып, уялып кошулсам Эчтеке да. болбойт. Сиз сезе албасаңыз, эчтеке болбойт. Сиз именно ошо сезбеген адамдын фигурасы болосуз. Анан үйрөнүп баштайсыз, ошентип эле үйрөнүп аласыз. И мен дагы онлайн разбор болгондо жазам, ошондо дагы катышып туруңуз, мейлиби? Рахмат. Буюрса, ошо сизге окшогон эң күчтүү болбосом дагы, ошо элдерге сизге окшоп пайдам тийип, окутуп, өзүмдүн да жашоом сонун результаттарга жетип, максаттарыма жеткенге аракет кылам. Ошо бизнес сабактарын, ошо трансформацияларды баардыгын окуп, баарын түшүнүп. Баарын токтобой эле окуй бериңиз, мейлиби? Бизнес сабак дагы жакшы экен, сонун. Өзүм менен өзүм иштеп, жашоом жакшы результаттарга жетип алсам, кийин ушу бизнес сабагын да окуп, бизнес менен иштегим келет. Зүлфия айым, башында Гүлдес эже айтып кетти го, мен талдоо чеберине келгенде көрсө, күйөөмдү өзгөртүш үчүн эле, күйөөм үчүн эле окуй бериптирмин. Мен сексуалити курсуна келгенде, мен өзүмө көңүл буруп, өзүмдү өзгөртүүнүн үстүнөн иштеп баштадым деп. Сиз дагы именно бул жака күйөөңүздү өзгөртүш үчүн, кайненеңизди өзгөртүш үчүн келгенсиз да. И аларды токтотуңуз дагы, өзүңүздү өзгөрткөнүн үстүнөн иштеңиз, ошондо анан результат болот, мейлиби? Хорошо, сүйлөштүкпү? Рахмат. Келечекте ушу сексуалитини дагы 1-2 жылдан кийин, буюрса, биягын жакшылап окуп алып, түшүнүп алып, сексуалитини дагы окуганга ниетим бар, Кудай кааласа. Да, өзүңүзгө чек койбоңуз, өзүңүзгө чек койбоңуз. 1-2 жыл дебеңиз, бир ай, 2 ай дебеңиз. Буюрса, ниет кылам деңиз, балким, эртең эле келип калат мүмкүнчүлүк. Сиз билбейсиз аны, бир Кудай билет. Хорошо. Сиздер менен ошо ретритке, ошо өткөндө Дубайга баргандай, чет өлкөлөргө ретриттерге баргым келет. Дайыма сиз менен болуп, только ошо сиз менен байланышта болуп, сабактарыңыздан Өткөндө калбай. бир эмес, эки жолу жандууга эмне үчүн келген жоксуз? Хотя бы бирөөнө келгенге аракет кылбай белеңиз? Бишкекке алыс да бизге барып келгенге, нары жумушка кирип алганга дагы. Оштон келди го, сиз Ак-Сууда туруп атпайсызбы? Оштон келишти, Көлдөн келишти, кечегиде Таластан, Ат Башыдан келип атышат элдер. Мен Ак-Сууну жакшы эле билем, мен оштукмун го, жолдун боюндасыңар силер. Эми болбойт да, бүттү да. Буюрса, 30-майда баардык талдоо чебериндеги бизнес, сексуалити, тренажер, баардык катышуучулар үчүн 30-майда уюштурабыз, ошондо келсеңиз болот. Аракет кылайын. Сөзсүз түрдө келиңиз. Рахмат чоң сизге. Сизге терең. Рахмат сизге дагы, жакшы туруңуз, ийгиликтерди каалайм. Мага Кудай жолуктурганына Болот чексиз баардыгы. ыраазы. Да, сабактарды тынбай эле окуй бериңиз, мейлиби? И группа кыздардан калбаңыз. Рахмат сизге, Зүлфия айым.